Долларды 83.50дөн алып, 84.50дөн сатып атат. Рубльди 1 сом 07 тыйындан алып, 1 сом 09 тыйындан сатып атат. Достор, мынакей, көрүп алыңыздар. Бул жерди көрүп алабыз, достор. 83.50дөн алып, долларды 84.50дөн сатып атат. Рубльди 1 сом 07 тыйындан алып, канчадан сатканы белгисиз. Ассаламу алейкум, Дон Кабар Ютуб каналынын катталуучулары жана коноктору, сак саламатсыздарбы? 11 май 2022 жыл, Бишкек шаары, Аламедин базарында жүрөбүз, достор. 83.50дөн алып, долларды 84.50дөн сатып атат. Рубльди 1 сом 07 тыйындан алып, 1 сом 09 тыйындан сатып атат. Бир катталуучу сураган, жазган, то есть комментарий: «Аламедин базары тартыңыз», — деп. Мына, Аламедин базары тартып атабыз. Видеонун аягына чейин көрүп, лайк басып коюңуздар. Ушул жерде эле Бакай банк турат, достор. Бакай банкты кошо кетели. Бакай банкта курс 83төн алып, долларды 84төн сатып атат. Рубльди ровно 1 сомдон алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат, туугандар. Бакай банк.